Гапыр Мадаминов 1996-жылдары чек арада жайгашкан түпкүрдөгү айылга мектеп салып, окуучуларына өз колу менен тамак жасап, курсагын тойгузуп билим берген жөнөкөй элеттик мугалим. Бүгүнкү күндө Бишкектен 1200 километр алыстыкта коңшу Тажикстан менен чек арада жайгашкан мектептен билим тарбия алган Гапыр агайдын окуучулары шаардын жапжаңы, мыкты окуу куралдары, технология менен жабдылган алдыңкы мектептеринде окуган окуучулардан ашса ашат, бирок эч да кем калышпайт. Бүгүнкүнүн дүйшөнү Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген мугалими, Баткен облусундагы 3-чү эксперименталдык гимназиянын директору, эл уулу, ардактуу Гапыр Мадаминов Умма Ислам журналына эксклюзивдүү маек курду. Гимназияны алыскы түпкүрдө ачуубуздун себеби билим сапаты мектепте ойлонтуруп койду. Таланттуу балдарды өзүнчө окутуу, таланттуу дегени жөндөмдүү жогорку даражада эмес билимге умтулгандарыны максатыда 93 баштап даярдык көрүп, 3 жыл документациясыны даярдап, анан 96-жылы ошо мектеп гимназияны ачканбыз. Эми гимназия деп аты бийик болгон менен азыр мен Бишкек, Оштун гимназия мектептерини көрүп, өзүбүздүкүнү гимназия деп аташка да тартынып отурам. Анткени айылдын мектеби жупуну өтө, бир партага кээде 3 окуучу отурат. Бирок ошондон бери алдан келишинче, колдон келишинче окутуп билим берип келатабыз. Жаралыш тарыхы ошондо. Ал жерде азыр 230 окуучу окуйт. Алгач ачканыбыз 60 эле. Мына ушунча жылдардын ичинде жалпы бүтүрүүчүлөрүбүздүн 95% Кудайга шүгүр жалаң бюджеттик орундарга өтүп келатат. Анын ичинде улуттук университет бар, Политехникалык институт бар, медакадемия бар, Манас, башкалар бар, ОШМУ, ОГПИ. Бирок биз сыймыктанганыбыз мына ошол бүтүрүүчүлөрдүн арасынан 65-и медакадемияны алды бүтүп, калганы дагы окуп жатат. Бул 200 бала окуган мектеп үчүн чоң сыймык болуп эсептелет. Мен ачып баштаганымда, ол мындай алгач мектепте иштейт элем, ачып баштаганымда эми бир бул мындай даяр бир мектепке келгеним жок да, мен ал мектепти совхоздун, колхоздун эски конторасына ачканмын. Парта жок, бир айылдагы Убайдилла деген жакшы адамды завхоз кылып алып, ошону менен 65 мектептен списанный дейт. Эски парталарын жыйып алып, анан сваркалап, краскалап, анан бардыгы таштаган досканы краскалап, илип туруп, анан ачканбыз. Анан алгач келген балдар мектеп гимназияда кечкече окуйт да, түштө ач калып калат деп 2 гектар жер алып, ал жерге буудай эгип, ал буудайдын түшүмүнө алып, анан балдарга тамак кылып бергенбиз. Анан ошо эртең менен туруп алгач талаага барып, буудайга суу коюп, анан жүзүм алганбыз 2 гектар. Ал жүзүмгө суу коюп, анан эшегимди минип, кетменди куржунга салып, анан сабакка келет элем. Алгачкы жылдары мектебимдин алдыда эшегим байланып турчу. Анан путумдан керзой өтүп түшкөн эмес. Бирөөлөр издеп келсе, бул мектептин директору ким десе, о мына агай деп көрсөтүшсө, бардыгы таң калып тиктечү эле. Путунда керзой өтүк үстүндө постун менен, тебетей менен жүргөн адам. Анан акырында отуруп, Кудайга шүгүр, алгач балдарды жаткырып, ыстык тамакты өзүбүздүн буудайды тегирменге тартып туруп алып келип бергенде, балдардын өз колубуздан өстүрүлгөн буудай нанды жегенде көргөндө, сүйүнгөнүнү көрүп көзүмдөн жаш акты. Байдылага экөөбүз бири-бирибизди кучактап, анан кийин сүйүнгөн элек.
Азыр дагы ошо буудай кабинетимде төрдө илинип турат, Кудай аркандын чарыгындай. Кирген адам бул буудай эмнеге бир сап илинип турат дегенде, анан мен жанагынын тарыхын айтып беремин. Академия тарабынан билим жолундагы өмүр деген китеп чыккан. Ошонун биринчи главасы бир десте буудай баяны деп аталат. Ошону бая академиядан баргандар сураганда айтып берсем, ошону китепке берип жиберишиптир. Өмүрүн билим жолуна арнаган Гапыр агай өзү алгач Хожент мамлекеттик университетинде, анан Ош, кийинчерээк Бишкекте, андан ары Москвада окуп, Колумбия университетинин билимин алып, Стамбул, Финляндиянын тажрыйбасын көрүп, андан ары Таллинде, анан Казакстандагы Назарбаев университетинин тажрыйбасы менен таанышып, Душанбеде иштегенге да жетишкен. Мен 58-жылы Сүлүктү шаарында кенче жөнөкөй жумушчунун үй бүлөсүндө туулганмын. Анан энем Курсанай жөнөкөй үй кызматчысы. Бирок мен азыркы бийиктиктен байкасам, алар жөнөкөй жумушчу үй кызматчысы болгону менен Кудай деп 5 маал намаз окуган, иман, инсаптын, адамгерчиликтин бийик туусунда турган адамдар экен. Мен өзүм жазган китебимде жазганмын. Биз 2-3 институтту бүткөн азыркы биз ошо 3 класс бүтүргөн атабыз менен энебизче балдарыбызга таалим, тарбия бере алар бекенбиз деген ойду, сурооду бергенмин. Мен өмүрү очный окуганым жок. Азыр айткандарымдын дээрлик бардыгы сырттан окуганмын. Өзүм алгач ошо шахта управленияда жумушчу болуп иштеп, мен муну баса белгилеп айтканым, мен жумушчулуктан баштаганым менен сыймыктанам. Азыркы кээ бир бүтүрүүчүлөр өтө чоң окуу жайларды, өтө чоң бир колдоолор менен бүтүрүп алып, жөнөкөй адамдын турмушуну, жөнөкөй адамдын жашоосуну көрбөстөн элден бөлүнүп калганы миң өкүнүчтүү да. Ошол мүмкүн мен сырттан окуп, жумушчулукта иштегендигим менен сыймыктанам, жана мени ар дайым эл өзүгө тартып турат. Арасында иштеп, окуп, параллель кетти да барды. Алгачкы кесимим боюнча мен жыгач уста, анан плотник устамын. Ал боюнча 2-3 жыл иштедим, ал боюнча дагы. Анан кийинкиси тарых мугалими. Ал эми кийинкилери билим берүү боюнча, ошону башкаруу, өнүктүрүү боюнча, мындай адис жетекчилик боюнча кетти. Кээде интервью алганда мен балалыктан ушу максат кылган элем деп айткандар дагы бар. Бирок мен чындыгына келгенде балалыктан менин ниетим койчу болуп эле. Алиге чейин ошону жакшы көрөм. Анткени мен тооду, талааны, эркиндикти, сууду, арчаны анан эң жакшы көргөнүм жылкы ат, анын кишинегени. Бар болгону атам уруксат бербей койгондуктан анан педагогикага бардым. Бирок өкүнбөймүн, ушу кесип мага Кудай буйруган экен. Бүгүнгү күнгө чейин колдон келишинче иштеп калатам. Жакшы көрөм кесибимди. Биз 9 бир тууганбыз. Эжем мугалим, менден улуусу Тажикстан Элагар туусунун отличниги. Анан эжелерим, аталарыбыз ошо шахтада иштеп жүрүп, жөнөкөй жүрүп, бирок 9-уздун бардыгын окутуптур. Азыр биздин үй бүлөдөн 2 илимдин кандидаты чыкты. Иним Пакистан Ислам академиясын бүткөн. Кыскача ушул. Гапыр Мадаминовду учурдун новатор, экспериментатор мугалими десек куп жарашат. Анткени агай өзү иштеп чыккан методика, китептери менен сабак берет. Гапыр агайдын окуучуларынын шаардык окуучулардан озуп чыгып жатканынын бир сыры да ушунда. Гапыр Мадаминов алгач айылдагы балдардын билим алуусундагы көйгөйлөрү, айыл окуучуларынын ата-энелеринин, мугалимдеринин көйгөйлөрүн тереңден иликтеп, аны чечүү жолун издеп, өзүнүн жеке методикасын иштеп чыгып, ага ылайык окуу куралдарын жазган. Улуу устат жашоосунда караңгыны тилдегенден көрө анын бир бурчуна шам жак деген принципти бекем карманат. Эми Кудайга шүгүр, ушу Кыргызстанда мектептер мындан 20 жылдагыга салыштырмалуу бир топ бир жакшы жаңы иштер болуп атат. Алардын бири мана президентибиз санариптештирүү программасы менен интернет барып, компьютердик техника барып, жакшы иштер бар. Бирок жалпы билимдин сапаты
адамдын ичи жылый турган эмес. Окуучулардын билим сапаты да, бүтүрүүчү барган студенттер, адистердин билим сапаты да көйгөй көп. Буюрса көпчүлүк менен ал багытта жакшы иштер болот деп ойлойм. Биз балдар окубай койду, азыркы балдар билими начар дейбиз, көрсө кеп окуучулардан тышкары үй бүлөдө экен. Үй бүлөдө эгер эне ата көңүл бурбаса, билимге кызыкпаса, социумда билимдин баркы болбосо, билимдин баалуулугу болбосо, балдар окубастыгы бул табигый болуп калды. Ошол себептен 97-жылдан баштап энелердин мектебин ачып, энелерди 60 сааттык программа менен окута баштадым. Элестетсеңиз, эми айылдын энелери, уй саап, мал караган энелер колуга дептер алып, ручка алып келип окуй башташты. Ошол анын энелерди окута баштагандан кийин мектебибизде мындайча айтканда 90-180 градус өзгөрүү анан башталды. Көрсө куш уясы да көргөнүн кылат деп, энелер үйдө баласыга кызыгып, окуусуну текшерип, кошо окуп, кызыкса, анан балдарда билим жакшы өзгөрүү болот экен. Кийинчерээк анан энелерди окутуп гана калбастан, алар үйдө өз алдынча окусун деп, ата-энелер сиздер үчүн аттуу китепти жаздым. Бул китеп ар бир ата-эненин колунда, бая орусча бир сөз бар, настольная книга деген. Стол үстүндө күндө карап колдонуучу китепке айланып, бардык ата-энелерибиздин колунда азыр бул китеп бар. Энелер окуп бүткөндө акырында экзамен болот. Экзамен тапшырып, анан ошол жакшы бал алса, балдары мектепке өтүп атат да. Ушундай экзамен билет бар, 3 суроосу бар. Анан энелерди кадимки академический метод менен өтсөң, албетте алар тажап кетет. Аларды тренингдер менен, тамаша менен, юмор менен, бирок ошол эле убакта олуттуу программа менен өтө баштады. Анын программасынын жана китебини жазып, алгач 20 жыл бою өзүм өтүп жүрдүм. Акыркы жылдары мына чарчагандыгым, анан шакирттер өскөнүнө байланыштуу азыр ар бир класстын өзүнүн класс жетекчиси өзүнүн классында өтөт. Ар бир класстын класс жетекчиси. Мен сиздин кийинки сурооңузду көрүп турам, анда эмнелерди окутасыз демекчи болсоңуз керек. Анда алгач эненин билим маданияты, иман инсабынын балдардын өсүүсү үчүн мааниси деген тема бар. Мынау теманы уккандан кийин энелер өзүнү өзү түзөтөт экен да. Өзү китеп окуйт экен, өзүн өзү тарбиялайт экен, өзүн өзү өстүрөт экен. Андан ошо үй бүлөдөгү моралдык психологиялык климаттын балага тийгизген таасири деген тема бар. Балдарды тарбиялоодо алардын жаш курагыны эске алуу, мындай жаш өзгөчөлүктөрүнү, психологиялык өзгөчөлүктөрүн эске алуу, балдарды билимге кызыктыруу, алардын сезүү, кабылдоо, ойлоо, эстеп калуу жөндөмдөрүнү үй бүлөлүк оюн тарбия процессиде калыптандыруу. Үй бүлөдө балдарды интеллектуалдык, дене бой, эмгек, эстетикалык тарбиялоонун эң элементар жолдору. Балдардын санитариясы, гигиенасы, балдардын дене боюну тарбиялоо. Эң башкысы балдарды илимге, маданиятка, адабий китепке, ынтызарлыкка, адамгерчиликке тарбиялоо. Мына ушул иштерде мына Алимбеков сыяктуу этнопедагогдордун этнопедагогиканы пайдалануу, Манасты, Семетей, Сейтекти, макал, лакаптарды, санжыраларды, жомокторду пайдалануу, табышмактарды пайдалануу, анан оюндун баланын акыл эсинин өсүүсүндөгү мааниси, бала менен баарлашуу, суроо жооп кылуунун баланын акыл эсинин өсүүсүнө мааниси. Үй бүлөдө балдарга сабак даярдоочу стол, стул, шарт түзүп берүү, үй бүлөлүк китепкана түзүү. Үй бүлөдө китепкана бизде ушундай талап койгонбуз. 300дөн аз китеби бар үй бүлө, рухий жакыр үй бүлө деп. 300дөн аз. Мына жана маданияттуу үй бүлөнүн белгиси деген. Анан мен тамашалап окутуп атып энелерге суроо беремин. 300дөн аз болсо
жакыр болосуңар дейм дан. Бүгүн барып эсептегилечи үйүңөрдө нече китеп бар экен деп коем да. Үйүбүз евро ремонт болгон, машинебиз Lexus болгон, бирок китеп жок. Мүмкүн ошол дагы биздин балдардын жан дүйнөсү тайкы болуп, рекет, зордук, зомбулук, кылмышкерликтин жаштар арасында болуп калуусунан сактасын, ошол таасир болсо керек. Анткени рухий бай адам эч качан андай иштерге барбайт. Окуучуларга акыл эмгегинин маданияты деген сабакты программа китебини түзүп киргизгем. Муну жазышымдын себеби биз балдарды окубайт, окуй албайт деп эки коюп капа болуп жүрөбүз. Мен эксперимент жүргүзүм дегени ошолордун окуй албагандыгынын себебини иликтедим. Көрсө балдар китепти окууну билбейт экен, окуганды түшүнө билбейт экен, ойлой билбейт экен, эстеп калуунун методикаларын билбейт экен. Ошол үчүн мына сабакты киргизгенбиз. Бул сабакты бир 20 жыл өзүм мындай акысыз эле өтүп жүрдүм. Азыр шакирттерим өтүп жатат. Мына ушул баланы билим алууга үйрөтө турган сабак. Өзү атыны карасаңыз, акылдын маданияты деген сабак. Экинчи бир жаңы сабагыбыз бул балдар, айыл балдары өзгөчө. Ой өрүшү, кругозор өтө тар болот айылдын балдары. Анткени эч жакка чыкпайт. Ошол үчүн аларга азыр айылдын балдары эмес, шаарда деле балдардын билим кругозору, эми компьютер, интернетти жакшы билгени менен алар интернет компьютердин өтө чоң, колоссальный мүмкүнчүлүгү бар, бирок өкүнүчтүүсү балар анын тескери жагын гана иштетип калышып атат да. Селфи кылып, SMS жазып, бир оюнду ойноп, анан видео, кино көрүп гана. Ал жерде тил үйрөтүү, дүйнө таанытуу боюнча жакшы мүмкүнчүлүк бар, бирок биз бул китепти ачып, гимназияны ачканда интернет жок эле, компьютер, вообще телефон жок эле, мындай телефон. Ошол үчүн мына ой өрүшү, кругозор деген китепти жазганмын. Үчүнчү бир өзгөчөлүгү бул. Биринчиси эне мектеби, экинчиси акыл эмгегинин маданияты, үчүнчүсү мына ой өрүшү, кругозор деген сабагыбыз болуп эсептелет. Бул дагы кадимкидей жумасына бир жолудан балдарга өтүлөт. Төртүнчү бир өзгөчөлүгү мугалимдерди тандап аласызбы деп азыр Манас университетинде сабак өтүп келдик. Сурашты, тандап алыш ал жакта турсун, түзүк мугалим келсе сүйүнүп көзүмө сүрүтүп алам дедим. Анткени түпкүрдөгү айылга ким мугалим болуп барат? Бир, экинчиси кээ бири келсе дагы беседа кылып көрсөңүз өз предметин өтө төмөн даражада билет. Биздин балдарга алар билим берүүдөн кыйналат. Ошол үчүн үчүнчү, төртүнчү бир китепти жаздым. Мунун аты Устаттык өнөрү. Мугалимдерди мугалимдик устаттык өнөрүгө үйрөтүү боюнча, сабак өтүү боюнча жазылды. Мына ушул өзгөчөлүктөр. Андан тышкары дагы бир сабагыбыз бар, инсан таануу деген сабак. Мен бул инсан таанууду өтүүмдүн себеби дүйнөдө эң укмуш, таң калыштуу инсандардын өмүр баяны, кызыктуу хикаяларını балдарга лекция, сабак катары өтүп, ошол аркылуу балдарды улуулукка, аруулукка, имандуулукка, билимге тарбиялоону киргизгенмин. Анын биринчи сабагынын аты Азирети Мухаммед пайгамбарыбыздын өмүр жолу. Муну мен 96-жылы өткөндө азыр Кудайга шүгүр эми китептер көбөйүп кетти пайгамбарыбыз сахабалар жөнүндө. Мен ачкан кезде китеп жок эди, Москвадан бир орусча китеп тапканмын, Москвадан таптырганмын. Панованын «Жизнь Мухаммеда» деген китеби. Ошону окуп туруп, анан кыргызчага которуп туруп, анан кийин цикл лекция кылып өткөнмүн. Цикл лекция дегени бир эле теманы, мисалы үчүн 5, 6, 7 бөлүккө бөлүп 7 жолу өтүү. Ошондо биздин балдарыбызга мен Мухаммед пайгамбарыбызды пайгамбар катары эле эмес, жөнөкөй инсан катары, кой баккан, медреседе сабак берген, эл менен чогуу жашаган адам катары анын улуу инсандык сапаттарын өткөнмүн. Андан тышкары ал жерде Рузвельт, Черчилль, Авраам Линкольн, Омар Хайям, Ал-Харезми, Беруни, Жусуп Баласагын, Исаак Бекбоев, Сулайман Рыспаев, анан өзүбүздүн айылдагы бир Керзовый өтүгү жыртык Камчыбек Айксакал, жана өзүмдүн бая мени менен тең айылды кыдырып парта чогулткан завхозум
Вайдилла агайдын өмүр баянын өткөнбүз. Аны өткөнүмдө районодон жеме укканмын. Сен дүйнөлүк Рузвельт Черчиллдин катарына айылыңдагы бир жүзүмчү колхозчуну коюпсуң, анан өзүңдүн завхозуңду да коюпсуң деп. Анан булардын эмнеси тең дегенде мен айттым, булардын Азирети пайгамбарыбыздан баштап биздин жөнөкөй инсан Вайдилла агайга чейинкинин бир теңдик критерийи бул инсаптуулук, иман, анан элдүүлүк деп. Алардын бардыгы элге, заманга кызмат кылганында деп. Бул өтө кызыктуу сабак болот экен. Аты дагы мага өтө жагат, инсан таануу. Эң башкысы бизде мынау билим берүүдө балдарды мындай тажатпай, аларга бийиктен тиктебей тең карап, зордогондой билим бербестен аларды кызыктырып өтүүдө жана мен айтып кеткен айем методикабыз жакшы жардам берип атат. Мисалы, азыр ушунчалык информациялык коом болгондуктан информация ушунчалык көп, балдардын башыга анын баары батпайт. Ошол үчүн дагы алардын окугусу кебейт. Китеп көп, материал көп. А биздин манабул методика ошо чоң маалыматты негизини бөлүп алып, эң токатерини алып туруп, балдарга мындай бере турган, үйрөтө турган методика болуп эсептелет. Бул 100 бетти, 10 бет, 10 бетти, 1 бет, 1 бетти, 1 абзац, 1 абзацты бир сүйлөм кылып коюшту үйрөтө турган методика. Ошондо балага билим алуу жеңил, ыкчам кетет. Балдардын окубастыгынын эң чоң себеби алар түшүнбөйт, окуунун жолунун методикасын билбейт. А биздин методика ошо балдарды билим алууга үйрөтүүчү методика болуп эсептелет. Энелер мектеби жана кругозор дагы балдарды билим алууга жакшы кызыктырат экен. Биздин сабактарыбыз бир аз мектептердеги сабактардан айырмаланып, эркиндик көп. Балдар сабак учурунда каалаган формасында жооп берет. Үй тапшырмасын суроодо эки-экиден болуп коридорго чыгып кетип, сурашып келип, бири-бириге баа коет. Мына бул бир өзгөчөлүк болуп эсептелет. Андан кийин балдарыбыздын өздөрүнүн дагы бир сабактагы ой пикир, сын пикирлерини үйрөнүүгө рухсат беребиз. Президентибиздин колдоосу менен аймактарды өнүктүрүүгө байланыштуу бизге былтыры интернет киритилгенден бери азыр интернет сабактарды өтүүнү дагы пайдаланууну дагы баштадык. Сөзүмдүн акырында сиздерге мен кайрылып айтып кетмекчимин. Биз энелер мектебини, ар бир мектеп, балдар бакчасы азыр колго алып, областыбыз боюнча 30 000 эне мектебини бүттү. 30 000 эне. Азыркы күндө эне мектеби боюнча былтыры республикалык эл аралык форум өткөздүк. 400 адамдын катышуусу менен. Ошол үчүн ошонун таасир алган азыр Нарын, Талас, Жалал Абад областтары, Ош, Ноокат, Алай чакырып, эне мектебинин программасыны, китебини алып өтүүнү башташты. Азыр күндө балдар бакчалары да дагы башталды. Биз эгер эне мектебини туура жолго коюп алсак, мунун бир нече пайдасы бар экен. Биринчи, балдардын билимге болгон мамилеси өзгөрөт. Экинчи, энелердин өзүнүн маданияты өсүп, үй бүлөдө климат жакшы болуп, ажырашуу азаят. Үчүнчү, кылмыштуулуктун алдын алууга, балдардын рекет болуп төөлөшүүсүнүн алдын алат. Төртүнчү, билимдин сапаты жакшырат. Бешинчи, мугалимдерге иштөө жеңил болуп калат. Азыр мугалимдер өзү үчүн дагы үй бүлөдөгү ата-эненин ордуда дагы тарбиялап атат. Ал эми энелер үйдөн тарбияласа, балдар мектепке ушунчалык жакшы маңай менен, кызыгуу менен келет экен. Деги эле эне мектебинин мааниси өтө чоң болгондуктан мен айтар элем. Азыр президентибиз коррупция менен күрөшүп атат, кылмышкерлик менен күрөшүп атат коомубузда. Ошонун бардыгынын тамыры үй бүлөдө турат. Эгер эне жакшы балдарды
пакиза кылып, имандуу кылып, адилеттүү кылып тарбияласа, алар коррупцияга барбайт, уурулукка барбайт, зордук зомбулукка барбайт, жана башка терс сапаттарга барбайт. Ошол үчүн мен айтар элем, мына бардык чаралар менен биз эне мектебини колдоп чыксак жакшы болот. Жана бир айтарым, мектептердин иши менен мечит медреселердин мына ишинде тарбиялык багытта кызматташуу болсо жакшы болот. Бул экөө бири-бирини толтуруу керек. Албетте биз светтик мамлекетте жашайбыз. Мамлекет өзүнчө мамлекеттик мекеме, уюм, мектептер, бирок мындай бир тарбия жаатында эгер кызматташса эң жакшы натыйжалар болсо керек деп ойлойм. Гапыр Мадаминовдун жогоруда тизмектеп өткөн методикасына кызыгып, тажрыйба алмашуу үчүн келгендер күн санап өсүп барат. Агайдын айтымында Чаткалдан 17 директор, Чоң Алайдан 20 директор келип, гимназиянын окутуу өзгөчөлүгү менен таанышып кетишкен. Эми Ноокат, Нарындан, Жалал Абад, Ош, Баткен, Кадамжайдан да келүүнү каалагандар көп болууда. Ошо мектебимди таштап кетким келбей ошол жерде эле иштеп атам. А бирок кызыккандар ар жактан барышып атат. Мисалы Чаткал бизден 1000 километрче алыс. Чаткалдан 17 директор барып бир күн жатып көрүп келди. Чоң Алайдан 20 директор, Ноокаттан, азыр Нарындан барабыз деп атат. Жалал Абадтан, Оштон, Баткен, Кадамжайдан ай сайын биздин мектепке 2-3 спринтерде толтура мугалим, директорлор келип, ошо эне мектеби, айым сабагыбыз, жаңылыктарыбызды көрүп кетишет. Негизи өзүңүздүн мектебиңизде канча адам эмгектенет? 200 окуучу болсо бир 20 мугалим бар. Бүт сиздин шакирттериңиз? Негизи шагирттер болуп калды. Алгач ачканымда башка эле мугалимдер эле, азыр эми өзүмдүн окуучуларымдан көбүрөөк ошолор. Алардын арасынан эң сонун мугалимдер өсүп чыкты. Дагы бир өзгөчөлүгү, мен айттымбы, мектебибизде 17 жыл илгери, 14 жыл илгери жаш мугалимдер мектебин ачканбыз. Мугалимдердин өзүнү дагы билимини жогорулатып өстүрүш үчүн мектепти ачканбыз. Ошол мектептен мына тарбиялап Батма Абдухамидова деген азыр академия, билим берүү академиясында иштейт, педагогика илимдеринин кандидаты. Чынара Токтоназарова деген мына азыр Нова борборунда иштейт. Анын 4-5 окуучусу республикада 1-2 орундарды алды. Орус тили боюнча. Айылдан келип орус тилден. Анаркулова Нарбүү деген шакиртим, анын окуучулары 2 жолу республикалык олимпиададан 1 орунду алды, международный эмеде. Мына ушундай мыкты мугалимдер дагы өсүп чыгып атат, Кудайга шүгүр. Бир өзгөчөлүгү бизде мына акыл эмгек маданияты сабагы жумасына 1 сааттан 20 катары өтүлөт. Андан тышкары бардык сабак ошол айым системасыга салып өтүлгөндүктөн балдарга бая мен көрсөткөндөй мына мынча маалымат аз гана кылып негизи бөлүп берилет дагы балдардын башы ойлоого бош болот. Азыр биздин балдардын башыны биз информация, маалымат менен маң кылып коюп атабыз да. Мына ошол жакшы жардам берет экен. Ар бир аткан таңы багымдат намазы менен башталган Гапыр агай убакытка өтө этияттык менен мамиле кылат. Ал өзүнүн акыл эмгегинин маданияты китебинде убакытты туура пайдалануунун сырларын тизмектеген. Мына ал жерде сиздин сурооңузга дал келип турган бир темабыз бар. Айымдын ичинде убакытты үнөмдүү пайдалануунун методикасы. Бул жерде убакытты пайдалануунун 30га жакын жолдору бар. Анан аны амалияттык иштери бар. Андан кийинкиси ишмердүүлүктү уюштуруу. Biz vaqt жетпейт дейбиз, vaqt жетпейт эмес. Көпчүлүк кемчилик убакытты пайдалануунун методикасын билбейбиз. Муну биз 25 жыл илгери убакыт пайдалануу деген сабак тема өткөнүбүздө кээ бирөөлөр күлдү эле. Эмнеге мындай тема өтөсүң деп. Эми биз кыргыздар ушундай даражага жетип калыппыз. Эмнени болсо агар Америка, Германия ушундай кылат экен десе ишенебиз. Кыргыздын өзүнөн бирдеке чыкса анча ишенбейт элек. Азыр эми
тайм менеджмент деп эл аралык масштабта убакытты пайдаланууну өтө баштады. Экинчи бир мисал, биз китепти минутасыга 250 сөз окушка 25 жыл илгери киргиздик эле, аны дагы шылдыңдагандар болду эле. Азыр скорочтение чыккан деп бардыгы чуркап атат. Ал дагы мынанын ичинде тез окуу жана түшүнүү деген методика бар. Жана башка ошого окшогон мисалдар өтө көп. Мен кайрылып айтмак элем, өсөр эл өзүнү сыйлайт. Албетте дүйнөлүк тажрыйбаны, Америка, Германия, Япониянын тажрыйбасын үйрөнүү керек. Бирок биз жалаң гана иностранный методикаларды гана алып, өзүбүздөн чыккан жаңылыктарга маани бербесек агар, анда биз өтө эле кыргыздыгыбыз, чыгыштыгыбыз, мусулмандыгыбыз кайсы жакта калат деген ой бар да. Ошол үчүн менин мындай сунушум бар. Бир батыштын методикасы берилсе, бир кыргыздын өзүнүн дагы, чыгыштын өзүнүн дагы методикасыны, бир улуу инсан айтылса, бир өзүбүздүн дагы улуу инсан параллель кетсе, ошондо биздин жаштарда биз дагы полноценный, толук баалуу улут экенбиз деген ой пайда болот. Антпесе биздин балдарда биздин методикабыз дагы, жолубуз дагы, бардык курулуштарыбыз дагы, университет бардыгы батыштан гана келсе зор болот экен. Биз өзүбүз кечирип коюңуздар, бир аз неполноценныйдей көрүнүп калышыбыз мүмкүн да. Ошол үчүн кыргыздын өзүнүн чыгаандарыны, кыргыздын өзүнүн чыгаан мектептерини, инсандарыны, педагогторуну, окумуштууларыны, ойлоп табуучуларыны алып чыгып элге таанытуу архиважный маселелердин бири. Өзүмдүн убактым эме бөлүштүрүүмдө ошону балдарга ошону үргөтөмүн. Мындай эмне ишти пландаштырсак эгер, убакыт менен кошо пландаштырышыбыз керек. Бир, экинчиси, убакытка бул орусда бир сөз бар, время деньги деп. Убакытка эң кымбат акча, буюм катары кабыл алыш керек. Анан адам иштен чарчабайт, бир түрдүүлүктөн чарчайт деп, убакытты үнөмдөш үчүн бир мезгилде 2-3 ишти параллель баштап, бириден тажаганда экинчисиге өтүү, анан төртүнчүсү биздин бир кемчилигибиз өтө жай иштейбиз. Ошо иштөө тездигини арттыруу, убакыттан озуп жашоо деген бар. Андан кийин хронометраж менен иштөө, убакытты өлчөө менен иштөө аркылуу. Андан кийин биз окуганда, жазганда отуруп жазсак дагы ойлогон убактыбызды ойлогонго кетирсек жакшы болот. Көп ойлош керек. Бир окуганды 7 жолу ойлош керек да. Мына ушундай пайдаланып, андан эмнеге, окууга, иштөөгө, сүйлөшүүгө, эс алууга убакыт кетсе макул, бирок бекерчиликке такыр убакыт кетирбегиле деген принцип менен иштейбиз. Айтып атамын, биздин окуучулардын мана бир жерини окуп берейин. Амир Хысрав Дехлави деген аалымдын сөзүнү эпиграф кылып алганбыз. Ошо сабагыбызга: убакыттан утсаң, бакыттан утасың, убактың кетти, бактың кетти. Карасаңыз кандай укмуш сөз. Ана мына бул жерде мындай: ар күнкү аткарган же аткара албаган ишиң жөнүндө өзүң жооп бер. Убакыт дүйнөдөгү эң кымбат товар. Жана башка мына жерде жалпы 37 убакытты пайдалануунун сыры, секреттери берилген. Биз мугалимдерибиз, балдарыбыз дагы ушул эң сараңдыгыбыз убакыт. Ашыкча бир минутаны дагы бекер кетирбешке аракет кылабыз. Мисалы, бир жака чыксак, остановкада, машиненин үстүдө, жолдо отурганда дагы бекер отурбай, колдо жок дегенде бир китеп болсун дейбиз. Балдарыбыздын колунда блокнот, словарь бар, бардыгы жаттап жүрөт. Ойноп жүргөндө дагы жаттап жүрөт. Ушундай. Күнүм таңгамал ошо намаз убагында туруп, намазды окуп, анан ошону менен башка адамдардай кээ күндөрү 10-11-лерде чарчап калсам, уктап каламын. Бирок мынау мен мектепте иштөө менен биргеликте илимий ишимди жаздым. Былтыры 5 сентябрда мен педагогика илимдеринин кандидаттык диссертациясын эне мектеби боюнча коргодум. Ошол илим менен бирге алып кеткендигим үчүн мен убакыттан өтө этият болом. Кээ күндөрү түнгү саат 1-2
3-кө чейин иштөөгө туура келет. Албетте өзү нормада укташ бул 7 саат деп айтышат да, 7 саат. Бирок мындай балдар, эң улуу адамдар, чоң ачылыштарды жараткандар 4 саат уктап деле ден соолугу дагы, турмушу дагы жакшы болгон адамдар көп экен. Анан 12 саат уктап дагы эч бир иши да жалчыбаган, ден соолугу да аксап жүргөн адамдар да көп экен. Андан эмне корутунду чыгат? Демек, эгер адам жасаган ишини сүйүп, ошонун удовольствие, рахат алып жасаса, ал уктабаса деле чарчабайт. Эгер жакпаган ишти кылса, кечки саат 7 деле уже уктап калат. Анткени ал удовольствие албайт да. Ошон үчүн мен эмне иш кылсаңар, сүйүп кылсаңар жакшы болот деп ойлойм. Өрнөктүү өмүр сүрүп келе жаткан бүгүнкүнүн легендасына айланган ардактуу коногубуз Гапыр Мадаминовдон сөзүнүн соңунда жалпы көрөрмандарыбыз үчүн насыйкат айтуусун өтүндүк. Мен өтө эреже айта турган бир акылман деле эмесмин, колдон келишинче жасап айтып көрөйүн. Биринчи, жалпы эле элге кайрылып айтат элем, жаштарга кайрылып айтат элем. Азыркы заманда кээде мындай карап туруп эмнегедир байлыкка, карьерага, атак даңкка, кийимге, материалдык байлыкка бир марафон болуп жатабы деп чочуп кетемин. Марафон болбосун. Материалдык байлык албетте керек, бирок материалдык байлык менен рухий байлыкка дагы умтулалы деймин, биринчиси. Экинчиси, ошо мактануу үчүн эмес, сыйлык үчүн эмес, көп дүйнө табыш үчүн эмес, Кудай деп Алланын ыраазылыгы, элдин ыраазылыгы үчүн иштөөгө чакырат элем, окуп иштөөгө. Үчүнчү, адамдарда болгон өтө көп терс сапаттарды билип, андан сактаныш. Ал эмне дегенде биринчи ичи тарлык, бахылдык, көрө албастык, кыйынсырынуу, текебирлик, кибир дейт. Текебирдик сыяктуу деги эле жаман сапаттардан өзүнү тазаласа, адамдын ден соолугу жакшы болуп өсөт экен. Төртүнчү, убакытты өтө этият кылып пайдаланып, ушу көп ишти бүткөрүүгө аракет кылуу. Бешинчи, эмнени жасаса дагы Кудай адам ошону алам менен, алгач Кудай менен, алам менен, анан элдин кызыкчылыгы менен бирге кошуп, тилеп, ниет кылып жасаса, Кудай калса Кудай жакшылыктарды берет экен деп ойлоймун. Анан мага гана байлык болсун, илим болсун, окуш болсун, турмуш жыргал болсун деп тилегенде болбой калат. Ошон үчүн мен жаштарды бул эми мындай высокопарный дейт орусча, кооз сөз эмес, Кудайды ойлоп, элди ойлоп иштөөгө, бир жакшы иш жасап, из калдырууга азыртан даярданууга чакыргым келет. Мен азыр эне мектеби, акыл эмгегинин маданияты, ой өрүшү кругозор, устаттык өнөрү мектебибиз жөнүндө айткандарымдын бардыгы океандан, деңизден бир тамчы айттым. Камыр учудан патыр айттым, миңден бирди айттым. Айтыл элек иштерибиз, бул китептин ичиндеги ойлор, баалуу маалыматтар деңиздей чалкып жатат да. Ошол үчүн ал үчүн өтө убакыт көп керек. Бирок ушунчалык сурап, мени ушул жакка алып келип, интервью алганыңыздарга дагы рахмат. Сиздерге эсендик, ийгилик, жакшылык каалайм. Жакшылыктын, ыйман менен билимдин бирдей жартысы болуп жүрө бериңиздер. Мен мындай бир эме көрсөтөт элем. Мына шумкардын эки канаты болгондой эле, окуучуларды шумкар деп алсак, шумкардын бир канаты ата эне, бир канаты мугалим, устаттар. Мына ушу эки канаты тең иштегенде шумкар жакшы учат деп мен залда 400-500 адамдын ушундай жасаганын көрсөңүз, ушундай бир суктанасы жакшы көрүнүш болот экен. Мен азыр темаңызга байланыштуу мен айтмакчы элем, илим, билим бир канат болсо, иман экинчи канат болсо, экөө тең болсо, менимче элибиздин өнүгүп өсүүсү эң жакшы болот. Ушу экөөнү тең алып кетели деп чакырат элем. Элинин келечегине жан дили менен күйүп жанып,
өмүр жолун ары татаал жана ары узак илим билим дүйнөсүнө арнаган, өз кесибине ашкере берилген улуу устат Гапыр Мадаминовго бекем ден соолук, кажыбас кайрат жана мындан аркы албан ийгиликтерди каалайбыз. Ак эмгегиңиз, Кыргызстандын билим берүү системасына кошкон эбегейсиз салымыңыз үчүн башыбызды ийип таазим этебиз. Бар болуңуз, Гапыр агай.